Allah subhanahu wa ta'ala "Ve la taqrabu zina" zinaga жақындабаңыздар. Анткени ал бузукулук жана эң жаман жол dedi. Эң жаман жол. Жолдордун жамандары бар. Бирок анын эң жаманы, эң чукурга түшүрүп бере турганы, караңгылыкка түшүрүп бере турганы, ичиңизди кысып сыгып бере турганы бул зина. Эң жаман жол, эң ыплас жол. Бул зина. Келиңиздер анда бул жигиттин айтып өткөнүнө бир кулак салып, назар салып турайлы. Бул жигит айтат: "Устаз, менин атымды дагы айтпаң, ким экенимди дагы элге айтпай коюңуз. Суранычы. Болгону бул менин башымдан өттү. Мен бүгүн кайгырып атам. Балким башкалар менин башымдан өткөргөн ишке тен бир өрнөк алып, өздөрүн жаман иштен сактап калар" деди. Бул жигит айтып чыгып кетти. Мындай дейт: "Бир күнү университетте бир кыз менен таанышып калдым. Азыр биздин күнүбүздө дагы, ушул убакта дагы кээ бир жигиттерибиз университетте негизги багытын, максатын жоготуп койгон балдар дагы жок эмес. Мана ошолор сыяктуу да бул жигит дагы мен бир кыз менен тааныштым. Жүрүп ал кыз менен ушул ыплас беришке, зынакордукка барып, ал кыздын намысына кол салып, намысын булгадым" дейт. Кыз ыйлап, сыктап: "Мен намысымды буздум, аброюму тебеледиң, менин келечегимди буздуң" деп ыйлап сыктап отуруп агасын чакырды. Агасы келгенде мен таналып, мойнундабай койдум. "Бул кызды тааныбайм" дедим. Бул кызды мен тааныбайм. Арадан bir nece жылдар өтүп кетти. Bir günü үйгө келсем, апам кыйкырып, бакырып жатыптыр. Кайра кыйкырат: "Ой, апам не болду? Коюң апам, не болду? Айтсаңыз." Кошунан баласы. Эми не болуптур кошунан баласына? Кошунан баласы карындашыңды зордоп коюптур дейт. Ачуу менен барып ызгырынып, кошунан баласын шундай жакасынан алып тартып, "Не кылганың бул?" деп туруп, эми попозалай баштасам, "Карындашыңды тааныбайм" деди. Танал берди. Ошондо баягы эсиме түшүп, аттиң биринчи удар келди дедим. Биринчи удар тийди мынакей. Деп отуруп бул нерсени дагы эптеп бир кыйынчылык менен өткөрүп салдык. Убакыт өттү. Арадан 3-4 жыл өттү. Үйлөнүш керек болуп калып, үйлөндүм. Тойду белгиледик. Той күнү кыздын үйүнө барып, никеден алдым кыз менен эми сүйлөшөйүн деп, дагы бир сүйлөшүп алайлы деп кирсем, кыз ыйлап отуруптур дейт. Кыз ыйлап отурган: "Намысымды булгашты" деди. Көчөдө жигиттер кармап, намысымды булгап койду. Ушул абалда сизге турмушка чыгып кетип атам. Сиз менин айыбымды жашырыңыз. Аллах балким сиздин айыбыңызды жашырар. Ошол жерде башымды мыкчып, "Эй Алла" деп экинчи ударды дагы көтөрүшкө аракет кылдым. Эптеп ушул кыйынчылык болсо дагы бул абалды дагы жутуп салдым. Тыгылдым, бирок жутуп салдым дейт.
3-4 жыл өткөндөн кийин Алла Таала бизге чырактай бала берди. Кыздуу болдук. Сулуу келишкен. Шундай бир жакшы кыздуу болду. Жолубузду улантып жакшы жашап жүргөнбүз. Бир күнү кызым ыйлап келип калды. Ой, эмне болду? Домдун охраниги, сыртта турган охраник 6 жашар кызыбызды зордоп кетиптир. Ла хавла ва ла куввата илля билля. Бул мен үчүн эң чоң удар болгон экен. 3-чү удар болду. Ал жазау мин джинсил амал деген сөз бар. Жаза кайсыл иш менен, кайсыл күнөө менен алек болсоңуз, мына ошонун өзүнүн сизге жооп келет. Аллах Таала бекерден айткан жок. Ва ла тaqrabu zina. Зинага жакындабагыла. Ал эң чоң бузукулук, эң жаман жол деди. Жаман жол экендиги ушул. Бу жаман жол. Бу жолго түссөңүз тасырап сынып кетесиз. Сынып кетесиз. Баса албай турган болуп чөгүп кетесиз. Ла хавла ва ла куввата илля билля. Аллах Таала керемет Куранда мындай дейт. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا إِلَّا زَانٍ أَوْ مُشْرِكٍ وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Zınakor erkek, zınakor ayağı suyuk ayal menen boluş gerek. Je müşrika, Allah'a şirk keltirip otkan günökör kapır menen boluş gerek. Oşon menen üylönüşü gerek. Ayağı suyuk ayal dağı, ayağı suyuk erkek menen boluş gerek. Je müşrik ayalga turmuşka çıkış gerek. Ayağı suyuktar menen baş koşu momundarga aram kılıngan. Zorduktadыбы? Peşenesine zorduktalgan kız tuра geldi. Dağıyan bul açık aytты. Siz bilesizби, zorduktağanыңызга жараша айтпастан sizge тийген аялыңызды. Айтпагандары канча, жашыргандары канча. Барыңыз бүгүн ошол гинекологдорго өзүнүн тойдон мурун кыздык намысын жоготкон кыздар тиктиргендери канча. Эч качан кыздар дагы бул жолго басып барып имандуу жигитке турмушка чыгам деп ойлобогула. Жигиттер дагы, эркектер чоң иште иштеген болсун, башка болсун, айтор ким болбосун, эгер бул жолго түшкөн болсо, мунун акыбетін сөзсүз түрдө бүгүн аялынан көрбөсө, эртеге бир тууган карындашы эжесинен, же карындашынан, же кызынан көрөт. Бул ачык айкын Алла Тааладан келген сөз. Ошол эгерде баланын зынакор экендигин билсеңиздер, кызыңарды бербегиле. Бул намазкөй, өзүнүн намысын, аброюн сактаган кыз момун балдарга тийиши керек. Имандуу, кайраттуу, күчтүү балдарга, ишеничтүү балдарга турмушка чыгышы керек. Мына ошол ишеничтүү, имандуу, өзүнүн намысын, аброюн сактаган жигиттер дагы зынакор кызга эмес, момуна аялга, динге бекем кызга үйлөнүшү керек.
Ал мушрик, зынакор кыздар ошол зынакор эркектерге бара берсин. Ар ким теңи менен болуш керек. Тең менен болуш керек.